Милицияда, полицияда уулуңар, эстегенде калтырайт го муунуңар. Нагойлуктун төбөсүндө олтурган нагыз сөзү милициялар, уурулар. Чындыкты айтам, кеп кылбаймын ушактан, чындык өзү ачуу турат бычактан. Жалгыз гана кыргыздардын түрмөсү жанкечтини килем салып узаткан. Жаманды биз кантип айтып мактайлы, жашоолорго алып келген ак кайгы. Төрөттөгү төрөтүүчү айымдар бала сатып бизнес кылып жатпайбы. Тору карттын чек арасын аксана, кызматкери бүт алданат акчага. КАМАЗдарды калп текшерип өткөрөт, тонна тонна кытай келип жатса да. Эт, май, сүттү экспорт кылып чечүүгө жете албадык калкым өнүп өсүүгө. Каалагандай кирип чыгып посттордон кокаиндер, апийимдер кетүүдө. Көп мезгилдер өтөт окшойт тунгуча, чындык үчүн эл да куса, мен куса. Төрүбүздү ээлеп алган коррупция, төрөлгөндөн өлүп жаның тынгыча. Биз баспаган айтчы, кайсыл жол калды, мен айтпаган дагы далай ой калды. Өлсөң деле коррупция бар экен, өлүк гана соо кетирбейт органды. Качан чыгат билбейм калыс сөзүңөр, качан көрөт акыйкатты көзүңөр? Соттойбуз деп рейд кыласың, а бирок сойкулардын крышасы өзүңөр. Аткан жерге барат экен ок байкуш, жаткан жерде калат экен жок байкуш. Ууруларды тыя албаган ары жок, кайсарына басып жүрөт сот байкуш. Сотту көрсөм кыжырланып сүйлөймүн, кабак чытып бир жылмайып күлбөймүн. Ажал келет соттун дагы башына, акыретте кантер экен билбеймин. Ажал келет соттун дагы башына, акыретте кантер экен билбеймин.